Ассаламу алейкум достар. Бүгін 27 июнь. Арапа. Туғандар өткендегі видеоны уланды сөйлесек болады. Алдыбыздағы 2 жаштағы М9-дағы алма. Өткенде өзіңіздер білесіздер, ортадағы лидер уй жалмап кеткенден кейін зыян тартып қалған. Мұнда ошол сынығы тұрады. Бір лидерді алып шығу үшін қошымша өсіп отқан бұтақты лидерге алып шыққанбыз. Мұнда жип менен байлаганбыз мынакей. Азыр лидерді алып шығып алдық. Азыр лидерлик кыла баштады. Калганда альхамдулилlah. Мынал жан шактардын болсо, бир каршы өскөндөн кийин үзүү жасаганбыз. Көрүп турасыздар, май айында бул жерде азыр 2 бутак пайда болду. Бул жерде дагы мынакей 2 бутак, бул жерде дагы мынакей 2 бутак пайда болду. Булар бир каршы өсө баштады дагы. Бир аздан кийин муну дагы үзөбүз. Июль айында үзөбүз. Мынакей үзүлгөндөн кийин бутакты көрүп турасыздар, кызарып, бутак кадимкидей бышып калган. Бул албетте үзүү методунан кийинки результат болуп эсептелет. Жыйынтык ушундай. Мына туугандар, эгерде сиздерде дагы ушундай лидер кылып өстүргүңүздөр келсе, лидер жабыр тарта турган болсо, анда мына ушундай лидерди байлап алып чыксаңыздар болот. Мынакей лидерибиз даяр. Лидердин учун албайбыз, булардын учун алып коебуз. Эгер бул жарышып атса, демек буларды азыр ийип, ийүү жасап, же болбосо мына ушундай бир аздан кийин азыр үзүп көрсөтө берейин. Үзүп коесуздар болду. Мынакей. Бирок бир аздан кийин жасаш керек муну. Ошондо лидер менен жарышпайт, бул бутак бышат, мөмөгө отурат. Июль, август айында бутактар мөмө бүтүрлөрүн даярдай баштайт. Азыр мынакей, мына ушул мынакей. Мына туугандар, эгерде сиздер дагы үзүү жасасаңыздар, демек түшүмгө эрте кирет. Карликпи, бийик өсүүчү айырмасы жок. Бүт баарын үзүү жасай турган болсо, бутак эрте бышат, мөмөгө эрте кирет. Сиздер менен Бага Сүрө Кыргызстан каналы болуп, чагым болуңуздар туугандар.